Саламатсыздарбы! Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университети, Жалал Абад колледжи. Математиканын башталыш курсунун негиздери жана математиканы окутуу методикасы дисциплинасы, окутуучу Нурматова Майрамгүл Нарбековна. Бүгүнкү практикалык сабак БКМ адистигинин студенттери үчүн. Сабактын максатын окуучунун окуп үйрөнүүсүнө карай түзүүнү үйрөнүү деп аталмакчы. Биздин сабагыбыздын максаты: окуучунун позициясынан сабакка максат коюуну үйрөнөсүңөр, смарт критерийге таянып, анын ченелүүсүнүн маанисин түшүнөсүңөр, Блумдун таксономиясынын ой жүгүртүү деңгээлдерине мисал келтиресиңер. Сабактын максатын кантип коюу керек? Бул маселе, албетте, бизди эң негизги ойлондуруучу маселе болуп эсептелет. Максат деген эмне? Максат — бул мугалим аркылуу алдын ала пландаштырылган натыйжа. Ага мугалим гана жетпестен, сабактын бөлүктү же бөлүмдү өздөштүрүүнүн аягында окуучулар да жетиши керек. Сабакты пландаштыруунун алдында мугалим эң биринчи максат коюудан баштайт. Сабактын максатында окуучулар жетүүгө умтула турган негизги натыйжа аныкталат. Төмөндө адаттагы окутууда жана инсанга багытталган шартта баалоодогу максат коюу процессин карап көрөлү. Башкача айтканда, буга чейин салтка айланган окутуудагы мугалимдердин кандай максат койгонуна көңүл буралы. Буга чейин алар план конспектилеринде жазып, анан сабакта теманы гана айтып, максатты айткандан алыс болушкан, башкача айтканда, айтылган эмес да. Тема теңдемелер. Төртүнчү класстын темасын карасак, билим берүүчүлүк максат — теңдемелер жөнүндө түшүнүк берүү, өнүктүрүүчүлүк максат — эсептөө амалдарын туура аткарууга үйрөтүү. Ушул сыяктуу эле максаттар коюлуп келген. Ал эми бүгүнкү күндө инсанга багытталган парадигмага ылайык сабактын максатын коюуда мугалим аны окуучунун позициясынан коюшу керек. Анткени максатта күтүлүүчү натыйжа камтылган деген негизги талап бар. Демек, ошол эле темага көңүл бурсак, окуучулар сабактын аягында теңдеме, теңдеменин тамыры эмне экенин билишет. Окуучулар компоненттердин өз ара байланышын пайдаланып, теңдемелердин тамырларын табышат. Окуучулар топту иштей алышат жана классташтарынын пикирлерин уга алышат. Демек, ар бирине токтолуп кетсек, биз мурунку сабакта календардык тематикалык план түзүү деген сабакты өткөндө, ошол жерде күтүлүүчү натыйжага ылайык максат коюуну пландаштыруу деген пункт каралган подтема катары. Ошондо биз сиздер менен ким, качан, эмне жөнүндө же болбосо эмнени билишет деген негизги суроолорго басым жасаганбыз. Максат койгондо биз ошолорго көңүл бурабыз деп. Демек, ким — окуучулар, качан — сабактын аягында, эмнени — теңдеме, эмне кылышат — теңдеменин тамыры экенин билишет, теңдеме, теңдеменин тамыры, теңдеме жөнүндө жана теңдеменин тамыры экенин билишет дейт. Ошолор жөнүндө билишет экен. Андан сырткары дагы эмне кылышат экен? Теңдемелердин тамырларын табышат экен. Эмненин негизинде табышат экен? Өзү ошол компоненттердин өз ара байланышын пайдаланып табышат экен. Андан кийин үчүнчү максат — бул, албетте, тарбия берүүчүлүк максат. Биз айтып келебиз, тарбиялык максат угузулбайт окуучуларга деп. Бул балдардын инсандык сапаттарын калыптандырууга багытталган максат. Тигил же бул тема боюнча сабактын мазмунуна тиешелүү максат окуучунун ишмердиги аркылуу туюнтулган. Демек, инсанга багытталган парадигманын негизинде максат коюуда, өзүңүздөр байкагандай, биринчи суроо: окуучулар бул сабакта эмнени билишет деген суроого жооп берет. Экинчиси: окуучулар бул сабакта эмнени жасай алышат деген суроого жооп берет. Өзүңүздөр мына байкап, анализ кылыңыздар ушул сүйлөмдөр боюнча. Ар түрдүү деңгээлдердеги окутуунун конкреттүү таанып билүү максаттарын коюуда эң натыйжалуу каражат катары Бенджамин Блумдун таксономиясы кызмат кылаары буга чейинки сабактарды өздөштүрүүдө деле билип келгенсиздер. Биз башка сабактардын методикасын өтүп келгенсиздер да. Таанып билүү максаттары билимдерди топтоо жана акыл көндүмдөрүн өнүктүрүү менен байланышкан баардык нерселерди камтыйт. Бенджамин Блумдун таксономиясы төмөнкү ой жүгүртүү көндүмдөрдүн иерархиясын билдирет. Ал билим же эстеп калуу, түшүнүү, колдонуу, талдоо, баалоо жана чыгармачылык деңгээлдери. Ар бирине өзүнчө токтолсок, билим деңгээли — төмөнкү же баштапкы деңгээл. Бул деңгээлге таандык баардык максаттар өздөштүрүлгөн материалды механикалык түрдө кайрадан айтып берүү терминдери менен калыптанат. Башкача айтканда, эстеп калат, жаттап калат ошол нерсени укканы боюнча. Мисалы үчүн, 1ден 20га чейинки сандардын аталышын биринчи класстын окуучулары ушул теманы өздөштүргөндө кантип аталат? 1, 2, 3, 4, 5, алардын ыраатын, кайсыдан кийин кайсы келет, нумерация жана белгиленүүсүн эстеп калат, кантип жазылат. Демек, бул билим деңгээли экен. Андан кийин түшүнүү деңгээли. Демек, окуучулар өздөрү түшүнгөн материалды өз сөзү менен айтып бериши керек. Башкача айтканда, укканын башкага, бирөөгө, мугалимге, окуучуга, жанындагы адамга түшүндүрүп берет. Так сандарды аныктап бере алат, мисалы үчүн. Себеби сандардын катарында так сандардан сырткары жуп сандар да бар. Эмненин негизинде аныктайт? Демек, ошол жерде закон ченемдүүлүктүн негизинде аныктап бере алат. Андан кийин колдонуу деңгээлинде максаттар алынган билимдерди стандарттуу жана стандарттуу эмес тапшырмаларды аткарууда колдонуу дегенди көздөйт. Көрсө, жөн эле эстеп калып, аны бирөөгө түшүндүрүп бергенден сырткары, эсептөөнүн жөнөкөй методдорун колдонот. Ошол нерсени кайсы бир иш аракетти аткарууда колдоно алат экен. Кийинки талдоо деңгээлинде окуучулар өздөштүргөн материалды бөлөк түзүмдөргө ажырата алышат. Башкача айтканда, ошол эле нерсени мына окуучулар санын көбөйтүүнү көбөйтүүчүлөргө ажырата алат. Биз көбөйтүүнү менен кайра аны ажыратуу, бул өз ара тескери операция. Демек, жалпылап кайра андан ажыратуу аркылуу талдоо, анализ. Баалоо деңгээлинде окуучулар алынган маалыматка карата өз мамилесин көрсөтө алышат. Ал эми баалоо деңгээлинде болсо, окуучулар алынган маалыматка карата өз мамилесин көрсөтө алышат. Өздөштүргөн жана жаңы материал жөнүндө мазмундуу баалоо пикирлерин жарата алышат. Мындай ишмердик талдоого, адекваттуу далилдерге жана так критерийлерге негизделет. Мисалы үчүн, тандалган чыгарылыштын методунун натыйжалуулугун аргументтүү түшүндүрө алат. Башкача айтканда, ошол чыгарып аткан теңдемени чыгаруунун, мисалы, эки жолу бар: тандоо жолу жана компоненттердин өз ара байланышы. Ошо экөөнүн негизинде чыгарып туруп көрсө, натыйжалуу метод бул экен, анткени деп туруп, аргументтүү түрдө негиздеп бере алуу деңгээли. Кийинки чыгармачылык деңгээлинде окуучулар өз чыгармачылык жөндөмдөрүн колдонуп, изилденген материалды жаңы формада бере алышат. Мисалы, эсептөөнүн жөнөкөй методдорун колдонууга өз алдынча маселе түзө алышат. Алар ушул эсептөөнүн жөнөкөй методдоруна көрсөм, мындай маселени түзсөм, ылайыктуу болот экен деген. Бул эң жогорку деңгээлдеги чыгармачылык деңгээлинде окуучулардын ой жүгүртүүсү болуп эсептелет. Ой жүгүртүү көндүмдөрдүн ыраатына көңүл буралы. Демек, Блумдун таксономиясы. Ар бир деңгээлге өзүнчө токтололу. Демек, билим деңгээлинде окуучулар эмне кылат экен? Кабыл алат, эсине тутат, таанып билет экен. Дагы математикада конкреттүү түрдө биз баардык деңгээлдер үчүн бир эле теманы алалы: сантиметр, миллиметр. Максат билим деңгээлинде кандай? Окуучулар сабактын аягында узундукту өлчөөнүн жана аталыштарын санап бере алышат, сантиметр, миллиметр экенин байкап туруңуздар. Ал эми түшүнүү деңгээлинде ал түшүндүрө алат, өзгөртө алат, көрсөтө алат. Демек, бул деңгээлдеги максат: окуучулар сабактын аягында сантиметр менен миллиметрдин ортосундагы катышты аныктай алышат. Көрсө, жөн эле сантиметр, миллиметр деп айтып койгонго караганда, түшүнүү деңгээлиндеги максаттын баяндалышы бөлөкчө болуп атат. Андан кийин колдонуу деңгээлинде, демек, окуучулар көйгөйлөрдү чече алат, билимдерин көрсөтө алат. Башкача айтканда, бул жерде биз этиштерди өзүңүздөр башка убакытта карап, анализ кылыңыздар. Азыр эми максатка көңүл буралы. Колдонуу деңгээлинде максаттын баяндалышы: окуучулар сабактын аягында сызгычты колдонуу менен берилген узундукту өлчөп эсептей алышат, өз алдынча өлчөп, сызыктарды чыя алышат. Демек, билим деңгээли менен түшүнүү деңгээлине караганда, сызгычты колдонуп узундукту өлчөп атышат, эсептеп атышат, анан өз алдынча өлчөп, сызыктарды чыя алышат. Андан кийинки талдоо деңгээлинде болсо, ошол максаттын формулировкаланышы: окуучулар сабактын аягында узундук ченемдерин салыштыра алышат. Көрсө, чен бирдиктерин сантиметр менен миллиметрдин ортосундагы туура келүүчүлүктөргө карап, кайсынысы чоң бирдик, кайсынысы кичине бирдик, эмне үчүн ал мынтип туюнтулат деген сыяктуу талдоолор аркылуу берилүүчү максат болуп эсептелип жатат. Андан кийин баалоо деңгээлиндеги карасаңыздар, дискуссияга катышуу, баалайт жана тандайт дейт. Демек, окуучулар сабактын аягында узундуктун ченемдерин салыштыра алышат жана өз корутундуларын жасай алышат. Салыштыргандан сырткары, көрсө, ушундай негизде төмөнкүдөй жыйынтык келип чыгат деп, өзүнүн жыйынтык сөзүн, корутундусун жасайт экен. Анан мындан сырткары чыгармачылык деңгээлди камтып кетсек, чыгармачылык деңгээлде окуучулар өздөрү нерсени жаратышы керек. Ушунун негизинде төмөнкүдөй корутундудан сырткары кандайдыр бир идеяны жаратып, көрсөтүп, чагылдыра ала турган максатка ылайык сүйлөмдөрдү келтирсек болот. Конкреттүү болуш үчүн бүгүнкү сабакта окуу китебинен төмөнкүдөй бир сабакты алдым атайын: үч жана төрт орундуу сандарды кошуу жана кемитүү деген тема. Демек, эмне үчүн биз окуу китебинин бул беттерин көрсөтүп атам? Себеби максатты коердун алдында сиз болочоктогу, келечектеги мугалим катары. Биринчи кадам эмне жасашыңыз керек? Өзү максат коюунун бир нече жолдору бар, ошонун бир жолун сиздерге көрсөтүп берейин. Демек, алгач мазмун менен таанышасыз. Кандай тапшырмаларды окуучулар аткарат, бул сабакта кандай иш аракеттер ишке ашышы мүмкүн? Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул математика китебинин өзүнүн структуралык өзгөчөлүгү бар. Кандайдыр бир тапшырманы бергенден кийин сөзсүз үлгү катары эрежелер, аныктамалар кошо берилет. Бул учурда мугалим окуучуларга түшүндүрүү методдорун туура тандаш керек, ылайыктуу болгондой, натыйжалуу болгондой тандалышы керек. Мына, өзүңүздөр байкап тургандай, ооба, тегерек ондуктар бирдей кошулат жана кемитилет, суммада жана айырмада тегерек ондуктар пайда болот деп, үстүндө бир орундуу сандар 10 ичиндеги, андан кийин эки орундуу сандар болгондо да тегерек ондуктар, алардын суммасы жана айырмасы кантип табылып атат, түшүндүрмөсү менен, ылдый жагында үч орундуу сандар, тегерек жүздүктөр, тегерек миңдиктер, кошуу, кемитүү, анан асты жагында окуучулар өз алдынча аткара турган мисалдар келтирилип турат. Андан кийин ага да эреже келтирип турат. Демек, тегерек жүздүктөр жана миңдиктер бирдиктердеги кошулат жана кемитилет деген эреже турат. Демек, ушул сабакта окуучулар эмнени билишет экен? Ушул эрежелерди билишет экен. Эстеп туруңуздар, максат койгондо ошону эске алабыз. Андан сырткары маселелер бар экен. Демек, белгисиз компоненттерди табууда ошол амалдарды туура коюп, туюнтманы туура түзүүгө карата берилген. Бул тапшырмалардын ортосунда логикалык байланыш бар, анткени тексттик маселе болгону менен мунун түзүлүшүндө келип чыккан туюнтма ошол биздин темага байланыштуу туюнтма келип чыгаарына биз ынанабыз. Ошол себептен андан кийинки негизги басым жасай турган нерсе бул математикалык компетенттүүлүктөр, башкача айтканда, предметтик компетенттүүлүктөр. Мына, күтүү боюнча күтүлүүчү натыйжалар сүрөттөлүп турат. Предметтик стандарттын ушул бетинен алдым. Ушул сүйлөмдөрдүн ичинен бир күтүлүүчү натыйжа биздин ушул сабагыбызга ылайыктуу келет. Ошондо биздин учурда кайсынысы туура келет экен? Албетте, үч жана төрт орундуу сандарды кошууну жана кемитүүнү амалдардын касиеттерин, байланышын билет деген күтүлүүчү натыйжа ушул сабакта, сабактын соңунда ишке ашат. Ошондуктан бул жерде сиздерге план конспект кийинки сабакта биз түзүү боюнча тема сабак өтөбүз. Мына, ушул жердеги цифралар эмнени түшүндүрөт экен, дагы бир жолу эске салып кетели. Анда эмесе, бул жердеги бизде биринчи турган цифра бул классты түшүндүрөт, үчүнчү класс. Экинчи турган цифра бул мазмундук багытты түшүндүрөт, ал бешинчи мазмундук багыт — арифметикалык амалдар. Ал эми үчүнчү турган бир цифрасы бул предметтик компетенттүүлүктүн номери: математикалык жаңы маалыматтарды аң сезимдүү кабыл алуу, аны колдонуу жана элементи менен жаза билүү компетенттүүлүгү. Акыркы турган цифра — күтүлүүчү натыйжанын номери. Демек, дагы бир жолу бул кодировканы эстеп алыңыздар. План конспект түзгөндө күтүлүүчү натыйжаны биз стандарттын ичинен алып атканда, сабактагы өтүлүүчү мазмунга таянып, чындап эле ушул күтүлүүчү натыйжага окуучулар ушул сабакта жетишет экен деп туруп, ошол сүйлөмдү көчүргөндө анын кодировкасын кошо жазууну унутпайбыз. Андан кийин биз мына сабактын максатын коюуга кириштик. Демек, ошол тема аталышы, максаты. Эске салалы кайрадан: окуучулар тегерек миңдиктерди кошуу жана кемитүү, тегерек ондуктарды, жүздүктөрдү кошуу жана кемитүү эрежелери менен аткарылаарын билишет. Көрсө, буга чейин окуучулар ошол эрежелерди билчү эле да. Ошон сыңар ушул сабакта булар эмнени билди? Миңдиктерди дагы кошуудагы эреже ошол экендигин билишти. Андан сырткары эмнени жасашат анда алар бул сабакта? Ошол эрежелерге таянып маселелерди чыгарышат. Себеби маселелерди кантип чыгарышат? Туюнтма түзүү аркылуу чыгарышат. Ошондуктан бул эмнени жасашат деген суроого жооп берип жатат. Үчүнчү максатыбыз тапкычтыкка, байкагычтыкка көнүгүшөт, анткени үчүнчү класстын окуучулары ошол жазуулардан көрсө, могу нерсе буга байланыштуу экен да, бир орундуу сан үчүн кандай болсо, эки орундууда деле ошого таянылган экен да деген байкагычтыктарын калыптандырууга арналат, инсандык сапаттарын. Демек, өзүңүздөр жакшылап карайсыздар. Билим берүүчүлүк максат, өнүктүрүүчүлүк максат жана тарбиялык максаттын үчөөнүн структуралык өзгөчөлүктөрүнө басым жасайбыз. Эми ушул нерседе биз эч эстен чыгарбай турган дагы бир нерсе бар. Биз бул максаттарды койгондо смарт критерийге таянып коюшубуз керек жана анын ченелерин аныкташыбыз керек. Мынакей, сабактын максаты смарт критерийлерге эске алынуу менен коюлуш керек. С деген биринчи specific, конкреттүү деген же спецификалуу. Ар бир предметтин өзүнүн спецификасына жараша сүйлөмдөрдүн баяндалышы өзгөчөлөнөт. Мекен таанымдыкы өзүнчө, эне тилиники өзүнчө, математиканыкы өзүнчө. Себеби предметтин өзүнүн тиешелүү эреже аныктамаларына жараша болот. Measurable — чен эле же өлчөнө турган. Achievable деген жетиш эле, ишке ашырыла турган. Realistic — реалдуу, натыйжага багытталган. Time bound деген убактысы аныкталган. Башкача айтканда, 45 мүнөттүн ичинде конкреттүү сүрөттөлүп, баяндалып, чындап эле чен эле тургандай, ошол максатка жете тургандай, реалдуу боло турган максатты коюшубуз керек. Андан соң мына караңыздар, демек, кайра артка кайталы. Биз сиздер менен инсанга багытталган окутуу менен адатта мурдагы бизге немеге көнүмүш, адатка айланган окутуудагы эки максаттын кайсынысын азыр смарт критерийге ылайык ченелерин көрөлү. Демек, теңдемелер жөнүндө түшүнүк берүү. Теңдемелер жөнүндө кандай түшүнүк берүү? Эмне теңдеменин эмнеси жөнүндө түшүнүк берүү? Бул конкреттүү эмес. Түшүнүк бере берсе боло берет, бирок конкреттүү да эмес, өлчөнө турган да эмес, ченөөгө да ылайык эмес, 45 мүнөттө да ишке ашырыла турганын кайсы жерден көрөбүз? Биз көрө албайбыз. Эсептөө амалдарын туура аткарууга үйрөтүү дейт. Кайсы эсептөө амалдарын, кандай эсептөө? Кошуубу, көбөйтүүбү, кемитүүбү, бөлүүбү же болбосо компоненттердин ортосундагы байланышпы? Мына, конкреттүү жазылган эмес. Ошон үчүн бул ченелбейт мындай максат. Ошондуктан кайрадан биз өзүбүздүн максатка кайталы. Мына караңыздар, конкреттүү түрдө айтып атат: окуучулар тегерек минуттерди кошуу жана кемитүүнү, тегерек ондуктарды, жүздүктөрдү кошуу эрежелери менен аткарылаарын билишип атат. Эмнелерди? Демек, эрежеге таянып маселелерди чыгарышып атат. Бул да конкреттүү. 45 мүнөттүн ичинде ошол нерселер ишке ашат. Анан өлчөнө тургандай, ченеле тургандай, анан реалдуу, чын эле окуу китебиндеги тапшырмалар ушул сүйлөмдөргө ылайык келет. Ошондуктан биз ушул максатты смарт критерийге ылайык ушинтип түзүүгө үйрөнөбүз. Эми силерге тапшырма: ушул бүгүнкү сабакта айтылгандар боюнча мен АВНдин жөнөткөн үчүнчү практикалык сабактын атайын иштелмеси бар. Ошол жерде сабактын максаты кантип коюу керек деген текст бар. Биз азыр бүгүнкү видео сабакта айтылган материалдардан сырткаркы материалдар бар. Аларды окуп, анан ББКБ стратегиясы боюнча таблицаны толтурасыңар. Өз алдыңарча Келбир тиркемесине тиркелген биринчи класстан төртүнчү класска чейинки окуу китептеринин шилтемелери бар. Ошолор боюнча окуу китептеринен каалаган бир сабакты алып, ошого максат коюп жөнөтөсүңөр. Болгондо да смарт критерийдин негизинде ченөөгө ылайыкпы, конкреттүүбү, чындап эле ишке аша турганда реалдуубу, ошону эске алып аткарып жөнөтөсүңөр. Рахмат көңүл бурганыңарга, саламатта калгыла.